Булар Кытайдын Чанша шаарынан чыгат да. 6% менен 7 жылга Айыл банк аркылуу жана РСК банк аркылуу берип атабыз. Болгон шаймандардын баары илине берет да. Ошол жери менен бул трактор баягы өзү менен универсалдуу да. Мен ушул Зумлен компаниясынын сатуу бөлүмүн жетектейм. Бошовский система турат. Мында өзүңөр мына келип бул жерден карасаңыздар болот. Минус 30% экономия топливосунда. Плюс 20% дополнительный сила турбинасында. Евросидение, гидравлический руль, 16 передний передача, 8 задний ход. 2 жыл заводтун гарантиясын беребиз, моторго, коробкага, мостко. Тетиктер менен ошол 10 жылга чейин текшерис обслуживание жүргүзүп атабыз да. Бул кичинекей жана культивационный жумуштарга да. РС сериясындагы 6 цилиндрлүү тракторлор ошол чоңураак жумуштарды аткарат да. Бул 2004 240 аттын күчү. Электрондук, эми башкалардан айырмасычы. Анан бул болду, өзү эле учат дагы, өзү чачат бүт. Сиздин компаниядан окуп Биздин компаниядан Байдыкан компаниясы окута алабыз. Ассаламу алейкум, урматтуу Байдыкан компаниясынын кардарлары, урматтуу дыйкандар, урматтуу фермерлер. Бүгүнкү Кыргызстанда болуп аткан майрамыңыздар менен куттуктайм. Агро кызматкерлерин, айыл чарба байланыштуу да баарыңыздарды ушу майрамыңыздар менен куттуктайм. Күз күрөш, жаз жарыш демекчи, күзгө келип калдык. Баягы таладагы талаачылык жумуштарыңарды эмени чогултуп алыңыздар дегендейчи тиги. Атыңыз ким дедиңиз байке? Атым Тынык Жүкешев. Мен ушул Зумлен компаниясынын сатуу бөлүмүн жетектейм. Негизинен ушу тракторларды бүгүнкү күндө 6% менен 7 жылга Айыл банк аркылуу жана РСК банк аркылуу берип атабыз. То есть элдик банк аркылуу. Жок, лизингке берип атабыз да. Лизингке берип атабыз. Лизингке Айыл банк аркылуу 6% менен 7 жылга. 7 жылга Айыл банкта дагы 8%тик дагы бар, бирок 6%тик кичине түгөнүп калды астыйны, бирок 8%тик бар. Элдик банкта болсо 6%тик менен 7 жылга бар бүгүнкү күндө. Хорошо, эмелер эми сатуу жолу бул эң оңой жол экен. Накталай да алса болот. Накталай абада да алса болот. Бул жерде канча тракторлордун түрлөрү бар? Мына бүгүн биз эми 6 түрлүү тракторду алып чыктык. Жана тиги жакта дагы турат. 6 сериядагы тракторубузду алып чыктык. Мына кичине 770-тиктер, 904, 1104-төр. Бизде башка тракторлор менен ушул жакта турган тракторлордун айырмасы биздин Зумлен бул Европага экспортко чыгып аткан трактор да. Кайсы мамлекеттен жасалат булар? Бул 1104, ия. Кайсы мамлекеттен жасалат бул? Булар Кытайдын Чанша шаарынан чыгат да. Кытай мамлекетинен келген. Ооба. 2024-жылкы да Зумлен деген 1104, РН 1104 Pro деген трактор да. Бул биздин башка тракторлор менен айырмабыз, башка жердегилер менен. Бул Европага экспортко чыгып аткандыгына байланыштуу. Мына бу жерде Бошовский система турат деп койду да. Мына бу жерден көргөзүп коеюн сиздерге. Мына Бошовский система турат. Мында өзүңөр мына келип бул жерден карасаңыздар болот. Бул жерде турган тракторлордун бирөөсүндө да жок. Бошовский оригинал система. Ушунун негизинде минус 30% экономия топливосунда, плюс 20% дополнительный сила турбинасында. Буларда турбинасы мына интеркулер менен, бардыгы менен шайкештелген, евро шайкештик менен жасалганда, андан тышкары мына бизде бул евро кабина. Бул евро кабина эмнеси менен айырмаланат? Бул капсулный түрдө жасалган да. То есть бу жерде теплоизоляция, шумоизоляция, мына өзүңүздөр көрүп аткандай, мына жайында салкын, кышында болсо жылуу. Шумоизоляция ошол ичинен угулбайт. Трактордун шуму баягы иштелип аткан моментте эч кандай болот. Анан тигине кондиционер бар, евро панель, мындай кирип деле тартсаңыздар болот. Мына евро панель, евросидение, гидравлический руль, 16 передний передача, 8 задний ход. Эми то есть техникалык жөндөмдүүлөрүн айтып отурсак, көп эле нерселер бар да бул жерде. То есть тракторга керектүү, андан тышкары механизаторлорго аябай шайкеш жасалган трактор. Бул эми заманбап евро жол. Заманбап да, бул Европага ошондук негизинде Европа стандартында бул муфта цеплениялардын бардыгы тең немецкий. Андан тышкары мына ушу бул эме деп коет, контролируемый прысс деп коет, common rail. Мына Бошовский система да. Бул ошонун негизинде экономдуу дагы, күчтүү дагы да. Түшүмдү көбөйтүп, чыгымдарды кыскартууну каалайсызбы? Өсүмдүктөр ооруп жатабы? Же болбосо тажрыйбалуу агрономдун кеңеши керекпи? Урматтуу дыйкандар, сиздерге Кыргызстанда 15 жылдык тажрыйбасы бар Агростайл компаниясынын дүкөнүн сунуштайбыз. Бул дүкөндө инсектицид, гербицид, фунгицид, жер семиткичтер жана башка көптөгөн каражаттарды таба аласыздар. Агростайл дыйкандардын ишенимдүү өнөктөшү.
Ушул RN 1104 Zumilion Pro дегенчи, бул обновленный варианты. Бул бизде 132 аттын күчү. 132 ат. 132 аттын күчү. Бул жанагы айттым го сиздерге дагы бир жолу. -30% плюс 20% дополнительно депчи. Турбинасынын негизинде, ошо турбинада нагнетатель турат, мисалы үчүн мында. Ошонун негизинде кошумча күчү менен ушу 132 аттын күчү. 132. Бул фактически 132 аттын күчү трактору да. Bunun baası kança bu ушул моделдеги? Бул трактордуку 2 миллион 800 миң сом. 2 миллион 800. 2 миллион 800 миң сом. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңөр доллар менен конвертация кылып аласыңар да, э? Ооба, мурунку бул өз негизи 89 кезинде келген. Кыргызстангачы, мына Кыргызстанга сатылганы 1 жыл болду. Ушу 1 жылдын ичинде Кыргызстанда 100дөн ашык биздин уже кардарларыбыз ушу трактордун ээси да. 100дөн ашык трактордун ээси 1 жыл болду ушу сатылганы Кыргызстанда. Анан мына ошо сиздер көрүп аткан ушул модель, ушу тракторлордун ичинен дагы аябай авангард, көбүрөөк элдер сураганы муну любой, то есть болгон шаймандардын баары илине берет да. Ошол жери менен бул трактор баягы өзү менен универсалдуу да. Эми бул баягы өзүнүн күчүндө деп айттым сиздерге, 132 аттын күчү да. То есть бул жер айдаганга болобу, мал алаганга болобу, сейилка болобу, чөп чапканга болобу, бардыгына жарай берген трактор да. Жер айдаганга деп атпайсыңарбы? Ооба. 132 аттын күчү болсо канча бир күндө канча айдап салсыздар, бир орточо эсеп менен алсак? Эми эгерде жакшы механизатор болсо, бир 10 гектарга чейин айдаса болот. Айдап коет, э? Айдап коет спокойно. Бул анткени ооба, мунун өзүнүн баягы сыйымдуулугу ошондой да, сыйымдуулугучу. То есть бир жолу заправка болгон 12 саат баягы тынбай жүрө алат. 12 саат. Заправка деп калдык, расходу канча болуп калат муну? Расходу айдаганда 13 литрден 15 литрге чейин дизель. 15 литрге чейин. Ооба, расход. Ар кандай айтат, но бирок баягы биринчиден техниканы колдонгонго жараша да болот да. То есть баягы жаңы техникалар келип атат. А биз буга чейин жалаң эски тракторлордо Беларусь же дагы бир нелерде отуруп жүрүп, биз көп нерседен калпыратабыз да. Ошонун негизинде да технологияны колдонуш керек. Эми бул трактордагы жөн эле эмес, бул передовой технологиялар негизинде жасалып атат да. Биз үчүн азыр балки эме болуп калышы мүмкүн, но азыр билесиздер, жанагы эмечи интеллектуалды, то есть эмечи электро эмелер. То есть ошол Шанша шаарында искусственный интеллект. Мына ошол бул адамдын колу тийип жасалган трактор да. Мисалы үчүн бул 40 миңге жакын робот чогултат заводдо. Ал ошонун негизинде анан баягы кишинин деле бул жерде эмеси жок да. Ансанда өзүңүздөр көрүп аткан передовой технологиянын негизинде болуп аткан нерсе да. Эми азыр Кытайдан келип аткан техникалар. Эми азыр бүгүнкү күндө технологияны колдонуунун артында жакшы чоң бай түшүм, ошого жараша результатты да ошого чейин аласың да. Мурун билесиздер, сейилкалар кандай эле. Азыркы бүгүнкү күндөгү сейилка ар бир себилген үрөндүн ортосу миллиметрге чейин точно эсептелген да. Сантиметрге чейин аябай точно эсептелген. Бул деле ошондой. Бул деле трактор мисалы үчүн 3,5 тонна көтөрөт, арткы подвескаларычы 3,5 тонна көтөрөт, 3 тонна басып берет. Сокону 50 сантиметрге чейин принудительно басат да. Биз жылдан бери сатып атабыз дейсиз, 100дөн ашык кардарыңыз бар экен. Ооба, 7 дуанда тең, азыр биздин бүгүнкү күндө 7 дуанда бар. Ошонун ичинде биз 2 жыл заводдун гарантиясын беребиз. Жана алгандан баштап 10 жылга чейин текшерүүбүз, техобслуживание. 2 жыл гарантия барбы, э? 2 жыл заводдун гарантиясын беребиз, моторго, коробкага, мостко. Эгерде бир жеринен бузулуп калса, биздин компания өзүнүн чөнтөгүнөн жасап берет. 2 жылдын ичиндеби? Ооба, бекер. Аябай жакшы экен, карабастыр. Мына Байдеканга телефон номерлерди калтырып коебуз, чалыңыздар. Ооба, 509 610 610. Мен ушу сатуу бөлүм жетектейм да. Кардарлар кандай отзыв болот ат, мындай өзлөрүнүн бир кардарлар аябай жакшы. Мына бир жылдын ичинде андай көп баягы бир талкаланып калып, же дагы бир нерсе болот деген нерсе да болгон жок. Эми биринекин болот, баягы техника деген техникада. Анан биз ал жерден ошол өзүбүздүн сервисник балдарыбызды жөнөтөбүз, инженерлер жөнөтөбүз. Ошолор жеринен ошол маселени чечип жүрүшөт да. Мен азыр бир суроо берейин, анан техника модельдерин өзүнчө татып чыгалы, э? Тетиктер менен кандай болот, запчасттар менен маселе? Тетиктер менен ошол 10 жылга чейин текшерүүс, техобслуживание жүргүзүп атабыз да. Бул эгерде тетиктери болбосо, ал нерсени айта албайсың да. Тетиктери бар демек. Тетиктери бар, бүт бардыгы бар. Кенен РК 704 77 аттык күч. Мунуку жөнөкөй простой эмеде. Простой тиги механизмдери да простой, бирок тракторлардын ичинен дагы бул кичинекей жана культивационный жумуштарга да. Же болбосо
кичинекей чарбаларга, мини чарбаларга же болбосо жанагы бак дарактар, то есть алма багы бар ошол адамдарга эсептелген өтө жөндөмдүү трактор. Кичинекей болгон менен бул жанагы 60-тык колеяга түшөт. 70-тикке түшпөйт, мына 70-тикке бул түшөт. Бул болсо 60-тык колеяга түшөт. Андан тышкары жана шалы, то есть күрүч эккен жактарга дагы өтө жөндөмдүү трактор. Ошол жактарды айдап бул деген 12 передний передача, 12 задний ход деп коет да. Анткени бул ведущий болуп саналат. Жанагы баткактарга кирген кезде, мисалы үчүн шалын эккен жерде сөзсүз түрдө баткак болот да. Ошондо бул эчтеке болбой чыгат да. Ооба. Мына өзүнүн эмесинен көрүп атасыздар. Канча аттын күчү дедиңиз? Баасы канча? Баасы 77 аттын күчү. 77, баасы? Баасы $23.500. $23.500. Келе кийинкиге өтөрөлү. Сиздердин назарыңыздарда RN 904 Pro мына куну менен, куну өзүңүздөр көрүп тургандай Металлфак, польский компаниянын Металлфак деген производствосунан чыккан. Бул кундун айырмасы башкалар менен бул өтө качественный, темири сапаты мыкты. Анан негизинен RN 904 бул RN сериясындагы мына RN 1104 менен жана айттым го, ошондой эле качестводагы трактор 904 болуп саналат. Баасын айтып туруп, аттын күчүн айтып койсоң. Баасы $31.800, аттын күчү 116 аттын күчү. 116. Куну чечилип, батыле кошулду. Джойстик менен бул эмеси, куну джойстик менен, мына өзүңүздөр көрүп тургандай да жерде джойстик менен турат дегене. Жөн эле эмес, джойстик менен да кнопка менен акырын ары бери гана жылдырып коет. Болду. Баягындай механический деген нерсе жок. Бул ошо жаңы жасалган да. Бир 2 мүнөттүн ичинде эле чечип кайра таап койсо болот. 2 мүнөт, ар жагы эле бат эле да, мунун башын алмаштырат, мындан тышкары дагы, мындан бул ковшадан тышкары дагы силос алганга дагы өзүнчө эмеси бар. Мындай эмеси чапчууручу. Кийинки модель бул тракторлордун ичинде эң чоң мына бул 6 цилиндрлүү трактор. Жана мен сиздерге көргөзгөндөр 4 цилиндрлүү тракторлор да. Булар RS сериясындагы 6 цилиндрлүү тракторлор 1304, анан 1604 деген ушул бир сериядагы 2 трактор бар, RS-терчи. Өтө күчтүү тракторлор 130, 1304 болгон менен 152 аттын күчү. Дополнительный силасы менен мына буларда башкадан дагы айырмасы, башка боул тракторлордон айырмасы 152 атты, мына бошуский оригинал система турат, мында делечи. 152 аттын күчү, мында дагы оригинал бошуский common rail стоит. Бар да. Андан тышкары бул трактор эми муну менен только жер айдап, жана сейлка, тиги бул чоң фреза, дистендер бар да. Ошолордун баарын оор жумуштарды аткарат да. Сокодон, мисалы үчүн, мына 3,5 тонна көтөрөт, 3 тонна басып берет. Сокону дагы 50 сантиметрге. Андан тышкары ошол чоңураак жумуштарды аткарат да булчу. Бунун 6 цилиндр дегенде бир күндө эсептеличи, бир күндө бир канча гектар орточо эсеп менен айдап салыш мүмкүн? Эми муну деле эгерде жакшы айдаса, бул деле 10 гектардын ар жак бер жак айдайт да. Айдап коет. Эгерде жакшы айдаган механизатор болсо. Жок, мындай бир орто эмеде болсо, бир 7-8ге чейин барат да. Жердин да сапатына жараша да. Жердин сапаты катуу жумшагына жараша болот. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай бул перевый деп коет, мына ушундай перевыйды көтөрө алат булчу. Мына монда турбайбы? Салем Агрон. Азыр бияк тартабыз өзүнчө. Андан кийинкиси болсо айтып коюңуз байкеси. $48,000. $48,000. $1604 $53,000. Бул болсо RG сериясындагы кээрлерге кызык болуш керек, мындай. Ичинде намек айтып кетейин. 5-0 бар да, 5-0. Эми бул трактор биздин тракторлордун арасында эң күчтүү ушу RG модель да. 2 түрү болот мында. RG 1804, анан 2004 деген. 2004 240 аттын күчү. Түшүмдү көбөйтүп, чыгымдарды кыскартууну каалайсызбы? Өсүмдүктөр ооруп жатабы? Же болбосо тажрыйбалуу агрономдун кеңеши керекпи? Урматтуу дыйкандар, сиздерге Кыргызстанда 15 жылдык тажрыйбасы бар AgroStyle компаниясынын дүкөнүн сунуштайбыз. Бул дүкөндө инсектицид, гербицид, фунгицид, жер семиткичтер жана башка көптөгөн каражаттарды таба аласыздар. AgroStyle дыйкандардын ишенимдүү өнөктөшү.
Андан тышкары мында деле ошондой жанагы бош узкий оригинал система турат. Ошонун негизинде да. Андан башка эмне? Мына бу жаңы широкий дөңгөлөктөр менен келген. Баасы $73,000. Бул ушул дөңгөлөктүн эмесинде ушул $3,000 да, ушу кымбаттыгы ушул да. Өзүнүн баасы $70,000. А бирок бул азыр жаңы ушундай широкий дөңгөлөктөр менен келген. Бул биринчиден жер айдаганга өтө күчтүү да. Бул эми 8 сокон эле алат. То есть андан башка дагы болгон оор техниканын баарын тең сүйрөй алат да бул. Ротоватор болобу же башка нерсе болобу, любой оор нерсени сүйрөй алат. Ушул трактор өтө күчтүү трактор да. Анан автореверс, пол автомат, автореверс. Бул эми калган баары ичи ошол эле да, туурабы? Калган баары ошол системалардын баары. Бул Землеон компания бир гана трактор жасабастан шайманда да жасайт окшойт, э? Шаймандар ооба, бул жана айтып атпаймынбы? Европа экспортко чыгып аткандыгына байланыштуу, Европага экспортко чыккандыгына байланыштуу, бул да шаймандардын баары европейский да. Мына бул мисалы үчүн мына биздин пресс-подборщиктердин, биздин Кыргызстандагы пресс-подборщиктердин айырмасы мисалы үчүн билесиңер да, трактор сүйрөгөн убакта сол оң тарабында чыгып жүрөт, же тиягында чыгып жүрөт. Бул болсо эки дөңгөлөктүн арты менен алынат. Эки дөңгөлөк. Бул кадимки эле прицеп сүйрөгөндөй да. Ашыкча чыкпайбы? Ашыкча чыкпайт. Анан эгерде мына дөңгөлөктөр раздвижной чоңойтуп алам десең, чоңойтуп алсаң болот. Жатканын узундугу 2,20. Çöptün razmeri 465-365. Özü standart ele çıkıp. Bирок бул жөнdirdi mexanizmleri da. Немецкий жөнdir деген компанияның mexanizmleri. Мына артынан өзүңөр көрсөңөр болот, биягынан. Перейдем в эту сторону. Команда дам, перейдем в эту сторону. Мында bu электрондук счетовод бар, электрондук. Эми башкалардан айырмасычы. Анан мына өзүңүздөр көрүп турган мына немецкий, мына германский деп турат өзүңөр. Ушул механизми бул жөндирдики да. Бул механизм анан башка эмелер көрсөтүп турат экен, э? Ооба, мына эки сандыкчасы бар. Эки сандыктасына 3төн 6 жип салынат. Мына булардын качествосун карагыла, жипти байлаганда башкалардыкы мисалы үчүн Тюкандыкы же болбосо Класс же Киргизияныкы илмек байлайт да. А биздики болсо чие байлайт. Чие байлайт. Мунун ичинде дагы мына өзүнүн эмне үчүн чие байлаган себеби мына бу игла деп коет. Мына иглалар аябай качественный жасалган да. Көрүнөрбү? Ошонун негизинде бул чие байланат да. Андан тышкары мунун өзүнүн бычактары дагы өтө күчтүү. Ичиндеги бычактар Çöptü keskенlerin көрсөңүздөр ровно аябай жакшы кесилген да. Ошонун негизинде анан баягы узундугу 2 метрге чейин жасасаңар болот. Эгерде өзүңөрдүн чарбаңар жасап атсаңарчы. А мындай обычный сатыкка болсо өзүнүн размери менен кете берет. Канча сом ушул? $13,500. 13,500. 1 миллион сом болуп калат примерно. Бул дагы лизингге берилет 6% менен 7 жылга. Бирок мунуку 1 жыл гарантия да. 1 сезон. Мунуку 1 жыл экен. Бул 1 жыл гарантия берилет. Бирок темирдин качествосун аябай жакшы. Мына пружиналарды карасаңар, бул жерде турган пружиналардын жасалганы, мына буларды карасаңар, качествосы аябай жакшы да. Чапкандан кийин, мисалы үчүн, дагы бир айырмасы, бул пресс-подборщиктин дагы бир айырмасы башкалардан. Çöptü tırmap gereği yok da. Gök bolo, kurgak bolo, nime значение. Bul öz ele ошо жерден öz alıp кетет. Балок жок эле. Муну не обязательно мындай эме кылыпчы, тырмак ортого солго салыпчы. Бул 2,20 анан çöptü ортосунан берет да, подачасы ортосунда. Тет кылды жагынан көрүнөрбү? Башкалардан айырмасы ушун менен. Бирок өзүн жакшы көргөздү да базарда. Биз өзүбүз деле баягы коркуп, кандай деп көргөзөт атканбыз, бирок аябай жакшы болду да. Муну канча жыл Негизинен, iya. Мунун да канча жыл болду сатып атканына? Муга 1 жыл эле болду. Анан мунун дагы бир айырмасы башкалардан. Мына мону стабилизатор деп коет да. Ар кандай аң болобу, арык болобу, эмне болобу, бул баягы аккуратный өтөт да негизичи. Эми талаада сүйрөгөндө механизаторлор билет. Мисалы үчүн пресс-подборщик кетип барат, баягы таш-маш тиги болду, ошондон бул баягы стабилизатор да, бул аккуратный өзү алып өтөт да, мунун негизичи. Мына карабайсыңарбы? Бунун өзгөчөлүгү ушунда экен да, бунуку, э? Өзгөчөлүгү ушунда, анан баягы дөңгөлөктүн арты менен алынат да бул. То есть тияка чыгып турбайт, бияка чыгып турбайт. Солдун ортосу менен кете берет да. Окей. Өзүнүн бир калпы менен кете тургандай кылып стабилизатор сыяктуу. Анан мына бул ички механизмди. Муну обязательно көргөзүп коюш керек, анткени бул өтө эме эмес да. Жөн эле болгон эмес. Мына билет механизатор деген экен бул жерде мына, досум. Өзү айтып койсун мына.
Бул механизмдер ошол неменики немецкий да. Анан өзүнүн мындай жасалган цепной бар теңчи. Бул жерде бир дагы ленточный эчтеке жок, бүт цепной. Мына бул жердеги настын монун ичиндеги механизм дагы цепной. Сиздики көрсө сиз оюндан чыгасыз. Анан бул жиптерди дагы өзүбүз чыгарабыз. То есть беме турецкий компанияныкы да өзүбүз ошону алып келип сатып Жиптер атабыз. менен бересиңер. Жиптер менен беребиз, ооба. Белкинде бүчөктөр бар, белкинде жиптер жарай. Беркинде деле жарай берет. Бирок бул жип деген киши арзаныраак да тигинденчи. Баягы өзүбүздүн компания алып келип аткан жип да бул негизи. Өтө качественный жип. Жанагы дагы айырмасы жанагы илмек байлайт го, биздики чие байлайт жипчи. Ошол башкалар менен айырмасы ошондой. İşte atkandırırsa ona böyle bir var mı? Ооба, бар. Kayak alıp gitti. Таласка, Ошко алып кетти. Kança oldu işte? Bir sezon işte. Бир сезон иштешти. Cevap yok he? Жалп жок эч кандай. Бул эми азыр мындай да, бул технологический прогресс деп койсо болот да. Бул азыр мындай да, мына жанындагы бул став эмеси ошо генератор менен да. То есть бул 40 литрге чейин эме көтөрөт да. Химикатчы. Анан мисалы үчүн алмабактарды талаалар чачканда өтө экономичный. Буну менен бир күндө деген эми билбейм канча гектар демет, өзүнүн эмеси болсо керек, но бирок бунун бир жакшы жери жерди алып туруп ичинде өзүнүн компьютерине киргизесиң. Анан бул болду өзү эле учат дагы өзү чачат бүт. Сен аны муну буяктан туруп алып управлять этпейсиң. Буяктан только эмени куюп туруш керек да, болгондо эле суюктукту куюп туруш керек да. Ошонун негизинде чачат дарыны. Анан мурун кийин билесиңер, трактор менен эметчү эмес беле, эми трактордун деле кереги жок болбордон. Жерди тебелебейт. Жерди тебелебейт. Мындай жалпы объемду көрүп турат канча эме экен. Ооба, анан бир жерде өткөзүп салбайт. бул 100 килограммга чейин көтөрөт да негизи. Өзүнүн эмеси боюнча технологический эме жагынан. Анан баасы $21,000, а кичинеси $17,000. Бул $21,000. $21,000. Муну сиз сатканда да Айылбанк аркылуу сатасыңар туурабы? Ооба. Айылбанк аркылуу лизингке сатабыз 6% менен 7 жылга. Бирок төнөйгө бар. Бул эми трактор эмес да. Трактор эмес бул да. Билиш керек, бул адис керек. Сөзсүз түрдө муну окутабыз. Бизде муну алып эгер иштетем дегендер болсо келсин, окутуп, чокутуп. Сиздин компаниядан окуп Биздин компаниядан Байдыкан компаниясы окута алабыз. Окутасыңар э? Ооба. Өзүңөр дагы учура бересиңер. Өзүбүз дагы эме бар. Бизде мисалы үчүн 41 Кыргызстандын 41 районунда торговый комплекс ачып атпайбыз. Ошол жерлерде бизде тракторлор дагы болот, ушул дрондор дагы болот. Жер семирткич үрөн баардыгы болот да. Ошондо биз өз элдерге услуга жасайбыз сөзсүз түрдө. Бирок негизинен окутабыз. Муну деген окутпай туруп жасаганга болбойт.